Кыргызстан партиясынын талапкери, Жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков Талас районунда жаңы төрөлгөн ымыркай үчүн 50 000 сом сүйүнчү пул берген. Анын видео сүрөттөрүн Айзада Жамгырчыева аттуу Facebook колдонуучу өзүнүн баракчасына жайгаштырган. Видеодо төрага мындан кийин ар бир үй бүлө 50 000 сом сүйүнчү пул алат деп айткан. Интернет колдонуучулары муну дароо эле добуш сатып алууга аракет деп сында башташты. Коомчулуктун сын пикиринен кийин видео социалдык тармактан өчүрүлгөн. Эмнеге өчүрүп салганын тактоо үчүн Кыргызстан партиясынын өкүлдөрүнө бир нече жолу байланыштык, бирок эч бири эч кандай комментарий бере алышкан жок. Бул арада парламентте маалымат кызматы төрага Дастан Жумабековдон Таласта берген сүйүнчү пул боюнча түшүндүрмө берди. Анда 50 000 сом Жогорку кеңештин төрагасынын фондунан анын ысымын ымыркайга ыйгаргандыгы үчүн бергени айтылган. Ал жаңы төрага келгенге чейин Жогорку кеңештин төрагасы бойдон кала берет жана кызматын аркалай берет. Уулду болгон келин баласына спикердин атын койгон экен. Ошого акчалай жардам көрсөттү. Бул жагын юристтер менен талкуулап көрөлү. Борбордук шайлоо комиссиясы сүйүнчү пул төраганын фондунан эмес, анын үй бүлөсүнүн атынан берилгенин кабарлап, Жумабековду шайлоо мыйзамын 2 рет бузгандыкта айыптайт. Бири добуш сатып алууга аракет деп бааланса, экинчиси кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу. 21.1 деген атайын биринен киргизилген. Бул ошол өзүнүн спикери төрага катары ордун пайдалануу менен башка талапкерлерден өзүн жогору коюп, тең укуктуулукту бузуп, подкуп. Шайлоочулардын добуштары сатып алуу аракети, кайрымдуулук сүйүүчү катары Дастан Жумабеков кыйма аракети менен өзүнүн сөздөрү менен шайлоо мыйзамдарынын 2 беренесин бузду. Мен ишенем, бул эми катачылыкты оңдош үчүн төрага өзүнүн арызы менен талапкерлердин тизмесинен чыгат. Боршайком шайлоого аттанган талапкерлерде үгүт учурунда кайрымдуулук иштер менен алектенбеши, жарандарга акчалай жардам берүүгө тыюу салынарын эскертет. Шайлоо эрежесине ылайык, үгүт маалында адамдарга берилген материалдык жардамдын баары добуш сатып алуу болуп саналат. Мындай мыйзам бузуудан башка партиялар да калыс эмес. Ушул тапта социалдык тармактарда Мекеним Кыргызстан партиясынан шайлоочулар менен жолукканы каттуу сынга кабылып жаткан маалы. Партиянын иш чарасына Кара Суу районунун баш имам хативи Абдырашид Батыров да катышып, жолугушунун аягында бата берген. Мамлекетибизге Кудайым тынчтык туруктуулук берсин, кылган батабыз кабыл болсун. Амин. Район казысынын шайлоого аттанган партияга бата бергени канчалык туура? Бул боюнча облустук казыятка кайрылганыбызда видео же аудио түрүндө комментарий берүүдөн карманып, жазуу түрүндө төмөндөгүдөй түшүндүрмө берди. Кара Суу районунун баш имам хатиби Абдырашид Ажы Батыровго 11 сентябрь күнү Мекеним Кыргызстан партиясынын эл менен жолугушуу иш чарасына баргандыгы үчүн эскертүү берип, мындай көрүнүш кайталана турган болсо чара көрүлөт. Абдырашид Ажы Батыров ал жерде эч кандай партияны жактап сөз сүйлөп үгүт кылган эмес. Болгону жараткан Аллаадан элибизге ыйман, ынтымак, ырыс, мамлекетибизге тынчтык жана туруктуулук тилеп бата кылган. Бул арада борбордук шайлоо комиссиясы Мекеним Кыргызстан партиясынын талапкери Кылычбек Исаманбетовго айып пул салды. Анткени ал Нарындын Байетов айылында коюлган чектөөгө карабастан концерт өткөргөн. Бул боюнча арыз менен кайрылган жаран ырдаган ырчы кыздын жаш курагы да суроо жаратканын белгилеген. Үгүт иштеринде азыр мыйзам чектөө койгон. Анан ошого ылайык бул талапкерге биринчи суроо койгондо партияга эскертүү бересиң деп чыккан, анан кийин толкун негизинде Боршайкомдун кээ бир мүчөлөрү партияга эскертүү бербей эле ошол талапкердин өзүнө жоопкерчиликке тарта ал деп ага айып пул салуу боюнча чечим кабыл алышты. 7.5 000 сомго айып пул салганга мажбур болот эми талапкер. Үгүт өнөктүгү учурунда Мекеним Кыргызстан партиясы Кара Суу районунда дагы бир мыйзам бузганын байкасак болот. Маселен, райондун жоош айыл өкмөтүндө уюштурулган партиянын үгүт иш чарасында 50 000 көп адам чогулуп, социалдык аралыкта сакталган эмес. Андан сырткары биримдик жана замандаш партиялары да концерт уюштурганы көпчүлүккө белгилүү. Азырынча БШК аталган партияларга тиешелүү чара көрө элек. Быйыл коронавирус пандемиясына байланыштуу үгүт учурунда мурдагыдай стадиондордо жана көчөлөрдө концерт, жолугушуу, спорттук иш чараларды өткөрүүгө тыюу салынган. Назгүл Акунова, Нургазы Жалалдин уулу, ТМЖ жаңылыктары.